берди, угольный король деп. Анткени орустар реально жазат да. Дейсиң, угольный король, бул король экен Мотуев. Президентин баш ийген жок, премьер министрине баш ийген жок деп, угольный король деп жазды. Анан угольный король деп адегенде азыр илинип турат. Гуглдан терсеңер, интернеттен, российский сайттардан угольный король Нурлан Мотуев десеңер, чыгат. Ошо звание берди. Анан бияк анан подхватили, ошо менен угольный король, угольный король, угольный король болуп кете бердим да. Анан эми акыры барып оңойлук менен баягы моюн бербей, кандай негизде аласыңар, эмне негизде аласыңар дегендей кылып, кыскасы, каяша кылдыңыз. Бирок өкмөт алды кызматты. Өкмөт алган жок, өкмөт алып жеткен жок. Мен айтпайм, ровно бир жыл башкарып турдум. Бир жыл жанагы Рысбек Акматбаев деген эме иштетет, ошо да бара алчу эмес, батын алчу эмес, бара алчу эмес. Ал просто ошол анан даже көп айтат экен, Рысбек Акматбаевден коркуп, анан коркпой эле. Даже мен мына азыр кат сабатыңар жоюлганбы? Библиотека деген бар, библиотекада Агым деген кесип бар. Агымда мен Рысбек Акматбаев өлө элегинде, тирүү кезинде, 30-апрелде интервью бергем: «Рысбек Акматбаев я не признаю, мен андан коркпойм, менин артымда эл бар, мунун артында ашып кетсе 100, ашып кетсе 1000 бандит бар, менин артымда 70 000 жумгалдыктар бар», — деп интервью бергем Рысбек Акматбаев өлө элегинде деп. Ошо 2006-жылдын 30-апрелинде любой библиотекага барып подшивканы көтөрсөңөр, Агым деген кесиптен чыгат. Ошондон 13 күн өтпөй, 13-майда Акматбаевди атышат шаардан, мечиттен чыгып кеткан жерден атып кетишет, келип татап атып кетишет. Азыр болсо Көлбаев акча коюшту го. А дагы через 10 күндөн кийин, то есть ошо 2006-жылы 23-майдан мен шаарга келбей коюш керек болчу. Шаарга келип эс алып жүрүп атсам, ошол жерден келип туруп спецназ келип кармап кетти көчөдөн. Бир 50дөй спецназ келди. Мен карабайм деп, менин жанымда төрт эле жан жөкөрүм бар. Анан 50дөй спецназ кармап кетти. Анан.